Өлкөдө 8 айдын ичинде 4637 жол кырсыгы катталып, 500 чамалуу адам каза болду. Бул көрсөткүч мурдагы жылга салыштырмалуу 25% өстү. Ысык Көл областында Чырпыкты айылындагы 4 адам жабыркап, 5 адам кайтыш болду. Бул 2 аптанан тең айдоочулары жогорку кылдамдыкта мас абалда сүзүшкөндүгү себеп болду. Мына жакында эле бул Сусамбырда 9 адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы учурады. Бул Honda Step автомашинасынын айдоочусу рульда кетип атып, уктап кеткендигине себепкер болду. Мынакей жакында ушу Жалал Абад областынын Токтогул районунда болду. Жанакы Honda Step автомашинасындагы кел атып каршы тилкедеги КамАЗ автомашинанын астына кирип кеткен учуру. Бул дагы баягы айдоочулар тараптан дагы баягы эс алуу жагдайын эске албай, баягы бүгүн эле келип кишини алып келген кардарларын таштап, кайра бүгүн эле кайра киши топтоп салып алып кайра жолго чыгып кеткен учурлары. Жол коопсуздугу башкармалыгы жол кырсыктарынын көбөйүшүнүн негизги себеби ээн баш жана шалак айдоочулардан жана аларды окуткан авто мектептерден көрүп келатат. Авто мектептерде окуу жайын бүтүп, жанакы 3 айлык окуу курсун бүтүп, айдоочулук көлүк алып жаңы жолго чыгып келаткан жаңы алгачкы айдоочуларды дагы ошол жол эрежесин сураганда дагы ошол өзү баягы ошол жол эрежесин жетиштүү деңгээлде өздөштүрбөгөнү дагы мүмкүн себеп болуп атат. Бул тартылган видеолорду жакында алып чыгабыз коомчулукка. Мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы Унаа мамлекеттик мекемеси 2021 жылы 82000 ашык жаранга айдоочулук күбөлүк берген. Бул көрсөткүч дагы былтыркыга салыштырмалуу көп. Министрлер кабинетинин башчысы Улукбек Марипов талапка жооп бербеген автомектептерди лицензиясынан ажыратуу керектигин билдирген. Өткөн аптада жалпы өлкө боюнча 273 автомектептин 16-сына эскертүү берилгени маалым болгон. Бирок байкоочу активисттер автомектептер системалык көрүнүштүн бир бурчу гана дешет. Эч кандай жазалоо процесстер жок. Хаос. Бүт жерде коррупция. Айтып атпайбы, бул могу жерде. Бул деген сот системасында. А мен деген 10 мугалим окуткан күндө деле эртең менен сотторду тааныштарым болсо, атам сотто иштесе мен каалагандай айта берем. Коррупция демекчи, мурда айдоочуларды тооруп тоногон МАИ инспекторлор эле азыр эми бардык жолдорго камералар коюлууда. Жол эрежесин бузуп, камерага түшкөндөр деле толтура акча төлөп жатышат. Бирок Бишкектен тышкаркы региондордогу кан жолдордо көзөмөл жетиштүү эмес дешет. Айдоочулар ал камера көнүп, камера каякта турганын билип, анан башка жерден кайра эле ылдамдыкты бузуп, же дагы бир жол эрежесин бузуп, кайра эле ошондой жол кырсыктар пайда болот да. МАИ кызматкерлеринин таасири абдан чоң бул жерде. Ошол эле коррупция кирет да. Коррупция бул айдоочулук күбөлүк жакта коррупция, МАИ кызматкерлер жакта коррупция, дагы тергөө жакта коррупция. Бүт жерде кичинеден кичинеден ушуну чогулуп, бир чоң мындай аябай чоң маселе болуп кетет да. Жол кырсыктарынын саны боюнча Кыргызстан дүйнө өлкөлөрүнүн сап башында келатат. Бул көйгөй көп жылдардан бери курч турат.